коррупция бойынша иштерде башкы прокуратурада жаңы түзүлгөн атайын тергөө башкармалыгы карап, ага психологиялык тесттен өткөн тергөөчүлөр алынат. Бүгүн президент Садыр Жапаровдун катышуусунда антикоррупциялык ишкердик кеңешинин биринчи жыйыны болду. Бишкекке кече түнү келип түшкөн 200 тонна арзан көмүр бир заматта түгөндү. Кезекте тургандардын саны саат сайын көбөйүүдө. Борбор калааны көздөй дагы 16 КАМАЗ караотун тартып келе жатканы айтылды. Жүрөк үчүн алган кырсык. Бишкек Ош унаа жолунда 3 унаа кагышып, анын кесепетинен 7 адам набыт болду. Дагы бир нече киши ооруканаларга жеткирилди. Добуш сатып алуунун жаңы заманбап техникалык жолдорун буу аракеттери башталды. Финансылык чалгындоо кызматы электрондук капчык жана төлөм терминалдары аркылуу шайлоочунун добушун сатып алууну көзөмөлдөөнү колго алды. Кутман кечиңиздер менен. Эфирден ТСТ каналынан жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Ош областынын Кара Суу районунда 3 автоунаа кагышып, анын кесепетинен 7 киши кырсык болгон жерде набыт кетти. Дагы 15 киши ооруканаларга жеткирилсе, анын 7-өөсүнүн абалы өтө оор деп бааланууда. Ак халатт жандардын айтымында өтө оор абалда түшкөндөрдүн арасында 2 бала бар. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, каргаша бүгүн Бишкек Ош унаа жолунун 661 чакырымында катталып, анда КАМАЗ, Mercedes-Benz Sprinter жана Daewoo Nexia унаалары сүзүшкөн. Учурда кырсыктын келип чыгуу себептери такталууда. Бүгүн түнү Бишкекке дагы 16 КАМАЗ кара кече көмүрү жеткирилет. Ал эми кечээ түнү келген 200 тонна караотун кечке чейин жетпей түгөнүп калды. Ал арада арзан көмүр алууну каалагандардын саны улам көбөйүп, азырынча бир гана базада уюштурулган жайда бут коерго жер жок. Кызыл кулактык кылган ортомчулары кирип кетпесин деген ниетте келгендер документтери менен кезекте катталышууда. Ошондой эле бир үй бүлөгө 2 тоннадан гана көмүр сатылууда. Тиешелүү мекеменин маалыматына караганда, бул чектөө ташылып келген көмүрдүн көлөмү көбөйгөндөн кийин алынып салынышы ыктымал. Арзан каротундун тегерегиндеги кырдаалга кабарчыбыз Дүйшөн Шаршенбеков көз салып келди. Мурманск бирби дарегинде жайгашкан бул жеке менчик база буга чейин жеке КАМАЗдар алып келген көмүрдү сатып келген болсо, кечээ кечтен баштап мамлекет тарабынан уюштурулган арзан көмүр келе баштаган. Ал бүгүн эртең мененки саат 9:00 баштап керектүү өчүлөргө бериле баштады. Өзүңүздөр көргөндөй, арзан көмүрдү алууну каалагандар көп болгондуктан сыртта 300 адам кезегин күтүп турат. Ал эми кезеге келгендер болсо четинен киргизилип, алгач алар жалдап келген унаасын бош кезде таразага тартып, андан кийин көмүр жүктөлүп, андан кийин жүктөлгөн көмүр менен кайра барып таразага түшөт. Ошонун негизинде акчасын төлөйт. Азырынча арзан көмүрдү алууну каалагандардын саны көп болуп жаткандыктан бир адамга 1,5-2 тоннанын тегерегинде гана берилүүдө. Көмүр базанын дарбазасы улуттук коопсуздук комитетинин кызматкерлери тарабынан кайтарууга алынган. Аларга компанын өкүлдөрү көмөктөшүп жатышат. Базада мурдагыдай каалаганы кирип чыккан көрүнүш жок. Кардарларга да, айдоочуларга да катуу талап коюлган. Көмүр алганы келген адам сөзсүз айдоочунун жанында болушу шарт. Сатып алуучу өзү болмоюнча машина топ базанын ичине киргизилбейт. Кардар караотуну жүктөлгөндөн кийин гана таразага тартып жаткан эсепчиге жүктөлгөн көлөмүнө жараша акчасын төлөйт. Мен көп балалуу атамын да, 7 балам бар да. Эми ушул көмүрдүн маселеси 4 тонна. Бирок 1,5 тонна жазып берди да. Эми калганын эми башка жерден алабыз да эми. Эми буйруса да эгер көмүрдүн мемеси көп болсо, объем көп болсо бул жерде кайра эле ушул жерге келип очередке турабыз да. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын маалыматында кечээ кечте базага 8 КАМАЗ менен болжолдуу 200 тонна кара алтын келген. Унаалардын айдоочулары көмүрдү төгүп, кайра эле кара кечеге жөнөшкөн. Ошол эле учурда эртең менен кенден дагы 16 машинага көмүр жүктөп Бишкекке сапар тарткан. Ордо калаанын тургундарын арзан көмүр менен камсыз кылуу үчүн 100 КАМАЗ тартылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине 17 КАМАЗды бөлүп берүү тапшырылган. Учурда 4 кара кечеде көмүр ташууда, калган 13 Ош, Жалал Абад жана Талас областарынан чакыртылган. Ошондой эле башка министрликтер менен жеке компаниялар дагы унааларын берип жатышыптыр. Катарга оор жүк ташый турган машинасы бар жарандар дагы кошулган.
майындағы өкмөт өзү каржылап жатат. Алар ошол 1330 сомдон сатып алып эле биздин кыргызстандыктарга таш берип жатат. Жана маалымат кылып айтып өткөндөй эле бизге ошо 100 жакын машинени бөлүп берген. Азыр 30 жакын машинеси гана бизге келе жатат. Анан азыр бардыгы келгенден кийин башка жактан дагы уюштурууга мүмкүнчүлүк болот деп күтүп атабыз. Каракечеде чыккан көмүрдүн тоннасы бүгүндөн тарта 3000 сомдон сатылаарын кечээ биринчилерден болуп президент Садыр Жапаров сүйүнчүлөгөн. Аны уккандар түнү менен базарларга жетип барып, арзан көмүрдүн келишин күтүшкөн. Кезек күткөндөр азайса, декабрдын башында киши башына 2 тонналык чектөө жокко чыгат. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынан билдиргендей, мамлекеттин эсебинен Каракечеден көмүр ташып келе турган машиналардын күйүүчү майына каражат каралыптыр. Калган чыгымдар боюнча так маалымат жок. Ал тургай жеке менчик болгон бул көмүр базасында дагы акы төлөнбөй турган болуптур. Жетекчиси иштеши үчүн өкмөттөр менен кандай келишим түзгөнүн ачыктаган жок, болгону өз ыктыяры менен көмүр базасы менен жүктөгүч техникасын бергенин айтууда. Мамлекет тарабынан ошо өкүлдөр келишти, көмүрлөр келип атат, төгүп 3000 сомдон кетирели деп жана биз макул дедик. Эч кандай келишим мелишим түзгөн жокпуз. Баягы элге как жардам катары биз дагы макул болдук. Көмүрдүн кымбат болуп атканына байланыштуу ошо арзандасын, элдер дагы көмүрдү арзан алсын деп. Бишкекте көмүрдүн тоннасы мамлекет тарабынан 3000 сомдон сатыла баштагандан бери ортомчулардын 5-6000 сомго бааланган кара отуну өтпөй туруп калды. Арзан көмүрдү уккандан бери шаардыктар башка жайларда жана КАМАЗда жүктөлүп турган көмүрдүн баасын сурашкан жок. Соодага шыктуу алып сатарлар кардарлар менен жашыруун сүйлөшө калып 4200-4500 сомдон сатып жатышты. Көмүр аттуу неме жок болчу, алып келгендер алып сатарлар 5.5'dan beri atkan, 5.9'dan satıp atışkan 100 som traktörü razgruzka olup, cabına bugünden başta barı toktadı da, gömürdün bağısı 3000'den, o çiritmenin alavaştaş deldir. Aşağı burkulmenin kara, cara, özüyle bağısında, 4.5'dan buna caynap durat. Caynakan demde 4 maşına Bişkek'e jetmek bile. Olgonu geçe gelgen, 4 vagon kara cara, 8 vagon şaburkul gelgen, yok. Элди арзан көмүр менен камсыз кылуу менен бирге кара алтынды каптарга салып алып саткан кызыл кулак соодагерлерге да рейдтер жүргүзүлөт. Себеби бир капты 250 сомдон 300 сомго чейин сатышууда. Анысы 50 килограммга чыкпайт. Жаңы талап боюнча 50 килограмм бир кап көмүр 200 сомдон ашпашы керек. Дүйшөн Шаршенбеков, Ерлан Кемелбеков, НТС. Кыргызстанда мындан ары коррупция боюнча иштердин баарын башкы прокуратурада жаңы түзүлгөн атайын тергөө башкармалыгы карайт. Бул тууралуу бүгүн мамлекет башчысы Садыр Жапаров президентке караштуу антикоррупциялык ишкердик кеңешинин биринчи жыйынында билдирди. Президенттин айтымында бул башкармалыкка аброй таза, мурда коррупциялык схемаларга аралашпаган тергөөчүлөр келиши зарыл. Ага тергөөчүлөрдү тандоо ачык жүргүзүлүп, талапкерлердин коррупцияга азгырылышына каршы туруусун аныктоо үчүн полиграфтан жана психологиялык тесттен өтүшү зарыл. Ошондой эле президент ички иштер министрлигине сот тутумуна, ошондой эле мамлекеттик кызматка жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына тандоо учурунда кызматкердин коррупцияга азгырылуусуна каршы туруктуулугун аныктоо үчүн психологиялык диагностика сөзсүз түрдө жүргүзүлүүгө тийиш экенин кошумчалады. Ошондой эле коррупцияга шарт түзгөн аракеттерди жоюу боюнча көрүлүп жаткан чараларды белгилеп, мамлекеттик башкаруунун бүтүндөй системасы бизнестин жана жарандардын мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоого тийиш экенин белгиледи. Президент өз сөзүндө айрым аткаминерлер эл аралык жемкорлукка чейин аралашып кетип, анын айынан бүтүндөй өлкө жапа чегип калганын да айтты. Жыйындын жыйынтыгында өлкөнүн 2021-2024 жылга чейинки коррупцияга каршы стратегиясын иштеп чыгуу боюнча жумуш тобун түзүү чечими кабыл алынды. Белгилей кетсек, коррупциянын деңгээлин изилдеген Transparency International эл аралык уюмунун 2020 жыл боюнча рейтингинде Кыргызстан 100 балдан 31-чини алган. Бул өлкөдө жемкорлуктун деңгээли жогору дегенди билдирет. Биздин мамлекеттик кызматкерлер менен мамлекет ичинде эле эмес, дүйнөлүк масштабтагы коррупцияга аралашып кеткен моменттер болгон. Буга чейин. Мисал келтирейин. Биз бүгүн Мегаком компаниясы боюнча дүйнөлүк сотко берген, эл аралык сотко берген компанияны утуп алдык. 297 миллион долларга бизге доо коюп сотко берген. Бул 10 жылдан бери созулуп келатат. Эмне үчүн бүтпөй келген? Анткени биздин мамлекеттин эң жогорку деңгээлдеги масштабтуу коррупционерлери
содалашып келген да. Биз эл аралык сотко барып далилдерибизди көрсөтпөйлү, катышты аты болсун, жакшы сүйлөбөй эле коёлу, анан силер утуп аласыңар. Бирок бул жерде 300 миллион доллар, ошонун жарымын мага баланча сотко которуп бересиң деп соодалашып, келиш албай убакыт созуп келген деп айтсам мен жаңылышпайм да. А биз соодалашкан жокпуз, бирок мына бир жылга жетпей бүттү, 10 жылда бүтпөй келаткан иш. Мына бүгүн кечөө күнү утуп алдык. Кумтөр боюнча дагы соттошуп атабыз. Билесиздер аны. Бул боюнча дагы эл аралык соттон утабыз. Анткени эл аралык сотто дагы экологияга, жаратылышыбызга, мөңгүлөрдүн талкаланбашына жүрөгү менен күйүп отурган адамдар отурат ал сотто дагы. Мына бүгүнкү алган доводторуңду, баягы фактыларыңды чыныгы ниетиң менен бардык фактыларды алып барып берсең, ал адамдар дагы карап туруп туура чечимди чыгарып беришет. Карапайым калктын арасына дагы коррупция кирип кеткен деп сөзүмдү айтып, ошого жооп кыл катары айтып коеюн. Мына кечээ күнкү эле көмүр маселесинде, мына бүгүн дагы абдан актуалдуу талкууларды жаратып, жөнөкөй калкка абдан кымбат болуп проблемаларды жаратып атат. Бир айдан бери биз ушу көмүр ташыган айдоочуларга, көмүр ташыган фирмаларга, ушу мамлекеттик дагы, мамлекеттик эмес дагы уюмдарда иштеп атышат. Бир 600-дөн ашык машина ушул бир эле кара кечеден ташыйт. Аларга бир сом 1300-дөн көмүрдү жүктөп берип, Баланча районго, Түкүнчө областтык борборго же болбосо Баланча айыл өкмөттөргө алып бар десең, ошо жака алып бардым деп коюп туруп, Бишкек алып келип 6000 сомдон сатып ийип атышат. Бул да коррупция да. Жөнөкөй карапайым калктын арасындагы коррупция. Анан эмне кылдык? Биз анда Бишкекке өзүбүз колго алалы дагы себестоимости менен сатып Бишкекке туруп алалы, элдин бар ушул жерден алсын дагы. А тигил жанакы коррупция менен заниматься этип аткан адамдар ошол айылдарга, райондун борборлоруна, областтарга жеткизип сатсын деп атабыз. Эми аякта Бишкектегидей баада ала албайт 6000, эң ашып кетсе 3500-4000 сатат деген ушундай бир оюбуз бар да. Мына ушундай күрөшүп атабыз бул жерден. Доуш сатып алуунун жаңы заманбап техникалык жолдоруна бөгөт коюу аракеттери башталды. Финансылык чалгындоо кызматы электрондук капчык жана төлөм терминалдары аркылуу шайлоочунун доушун сатып алууну көзөмөлдөөнү колго алды. Мекеменин өкүлдөрү иш чара Улуттук банк жана башка коммерциялык банктар менен биргеликте ишке ашарын билдирүүдө. Ага ылайык, Комбанктар күмөндүү деп саналган акча которуулар жөнүндө маалыматты мамлекеттик кызматка кабарлап турат. Ошондой эле белгилүү бир убакта бирдей суммада жеке тараптарга которулган каражат шек жаратып, анын үстүнөн мониторинг жасалат. Өзгөчө шайлоого жакын калган күндөрү мындай финансылык операциялар тыкыр көзөмөлгө алынат экен. Теманы Рахат Жаныбеков улантат. Шайлоодо доуш сатып алууда колго түшүп калбаш үчүн кээ бир партиялар менен айрым бир мандаттуу округтардан чыккан талапкерлер жаңы жолдорду колдонушу мүмкүн экени буга чейин эле айтылган. Ал үчүн заманбап техникалык ыкма тактап айтканда накталай эмес төлөмдөрдү колдонушу мүмкүн болууда. Мындан улам шайлоочулардын доушун электрондук капчык жана төлөм терминалдары аркылуу сатып алууну алдын алуу үчүн кечээ күнү БШКда кеңешме өттү. Анда Улуттук банк, коммерциялык финансы мекемелери жана финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматы идентификацияланбаган төлөм тутумдары аркылуу аткарылчу төлөмдөргө байкоо жүргүзүү маселесин талкуулашкан. Өзүңүздөргө белгилүү, азыркы күндө ар бир талапкердин, ошондой эле ар бир саясий партиянын атайын фонддон гана акча каражаттарын иштетүү маселелери бар. Бирок бизге ушул кээ бир талапкерлер, ошондой эле коомчулуктан кайрылуулар болгон болчу, ушундай сатып алууларды силер тыйып жатасыңар, бирок ушул эле нерселерди банктар аркылуу жасашы мүмкүн деген маселечи. Биз ошонун алдын ала чара көрүү боюнча бүт коммерциялык банктар менен, ошондой эле биздин мына сотовый операторлор менен ушул иштерди көзөмөлдөгө алуу боюнча бир канча иш чаралар кабыл алдык. Мындай ыкма менен доуш сатып алууга жол бербеш үчүн финансылык чалгындоо кызматы шайлоо күнүнө чейинки 2 жуманын ичинде жана шайлоодон кийин 18-декабрга дээрээ банк төлөмдөрүнө банктардын жана мобилдик байланыш операторлордун мобилдик тиркемелери аркылуу баардык төлөмдөргө байкоо жүргүзөт. Аталган кызмат бул жаатта күчөтүлгөн тартипте иш алып барып жатканына бир жумадан ашкан. Бирок азырынча кандайдыр бир шек жараткан учур байкалган эмес. Коммерческий
коммерческие банки со своей стороны присылают нам. Біздің қызмат бардық төлемдерді мониторинг қылбайды. Бір ғана коммерциялық банктар күмөнді деп тапқан транзакцияларды ғана көзімілдейіз. Аны негізінде, егерде бұл түзімдің бір ғанша адамға ешқандай негіздемесі жоқ. Бірдей сумада қатарменен ақша қоторылса, ал сөзсіз түрде текшеруге алынып, анализ жүргізіледі. То есть банки тоже смотрят. Ақша қоторылған аймақ уақытты еске алынады. Банктар өздерінің талаптарына жараша қарап көреді. Төлем тіркемесін қолданған жаран бұға чейін. Башқа жарандарға ақша қоторчу беле же жоқ бұ. Аларда қаралады. Анткені айрым ішкерлер жұмышына жараша күн сайын. Белгілі бір уақытта бірде ақша қоторып келішкендер. Аларды текшербейбіз. Банк білетті қайсы қардарды қандай транзакция қылып келгенін. Жаран жаңылы электрондық қапчық көчіріп, шайлау мезгілінде ғана белгілі бір суммада ақша қоторса, ал дарау білініп қалады. Учурда чет жактан которулган акчаларга да көзөмөл күч өтүлөт, бирок анда анчалык чоң коркунуч жок дешедадистер. Анткени банк алдамчыларга туш болуп калбаш үчүн ири суммадагы акча каражаты каяктан алынганын, анын булагы кимге жөнөтүлөрү тууралуу маалыматты талап кылат. Мындан улам тобокелчиликтер көбүрөөк өлкөнүн ичиндеги акча которууларга байланыштуу дешедадистер. Кыргызстандагы банктар биримдигинин төрагасы Анвар Абдыраевдин айтымында буга чейин өлкөдө кылмыштуулуктан түшкөн кирешлерди аныктоо механизмдери колдонулуп келген. Бул жолу да ошол эле ыкма менен иш алып баруу керек дейт ал. Не банковский это вот. Банк секторунда бардык кардарлар идентификацияланган. Бирок системалуу түрдө шектүү төлөмдөрдү жүзөгө ашыруучу транзакция бар. Ошондуктан аны көзөмөлдөгөн атайын кызматкерлер бир же бир нече деректерде тез-тез которулган суммаларды көзөмөлдөп турушат. Эгер андай учурлар байкалса, банк ыйгарым укуктуу орган болгон финансылык чалгындоо кызматына токтоосуз кабарлашы керек. Бирок Анвар Абдыраевдин айтымында бир тобокелчилик бар. Бул мобилдик акча которуулар. Анткени электрондук капчык адамдын жеке телефон номерине бекитилет. Бирок сим-карталарды бекер көчөдө таркаткандарды эске алганда, добуш сатып алуу дал ошол катталбаган номерлер аркылуу болушу мүмкүн. Все платежи, которые проходят через банк. Биз убакта төлөм операторлорунун кардарлары аныкталбаган мобилдик операторлорду банкты эмес деп айтканбыз. Жакында эле көчөдө сим-карталарды такыр эле аты жөнүн, фамилиясын сурабай эле бекер таратып жүргөндөрдү көрдүк. Мындай учурда мобилдик оператор номер кимге катталганын кантип аныктайт эле? Кыргызстанда шайлоочулардын добушун сатып алуунун жаңы ыкмасы колдонулат деген коркунуч бар экенин буга чейин жогорку кеңеште дагы көтөрүлгөн. Анда парламенттик шайлоонун үгүт өнөктүгү учурунда айрым талап керлер жана кээбир партиялар электрондук капчык аркылуу добуш сатып алышы мүмкүн экени айтылган. Жакында эле УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев айрым талапкерлер шайлоого аз калганда добуш сатып алууга даярданып жатканы тууралуу маалыматы бар экенин кабарлаган эле. Атайын кызмат бул жаатта иштеп жатканын айтып, алар жоопкерчиликке тартыларын эскерткен. Кайсы бир жаран электрондук капчык же төлөм терминалдар аркылуу добуш сатып алууга шектелгени байкалса, анда материалды финансылык чалгындоо кызматы тиешелүү укук коргоо органдарына өткөрүп берет. Ал эми жазык кодексине ылайык шайлоочулардын добушун сатып алуу фактысы аныкталса, 260 000 сомго чейин айып пул салынып, же 2,5 жылга чейин эркинен ажыратуу каралган. Рахат Жаныбекова, Азат Түлеев, НТС. Уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөлөрүнө карата чаралар көрүлүп, алардын шайлоо процесстерине кийлигишүүсүнө жана кайсы бир талапкердин же партиянын кызыкчылыгын колдоого жол бербөө боюнча профилактикалык түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Ага ылайык, 8-ноябрдан 12-ноябрга чейин атайын кызматтын органдарына мурда ар кандай кылмыш жасагандыгы үчүн сот жообуна тартылган бир катар жарандар алынып келген. Аларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. УКМК жарандардан уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн шайлоо процесстерине кийлигишүүсү же башка мыйзамсыз аракеттери тууралуу маалымат келип түшкөн учурда атайын кызматтын нөөмөт бөлүмүнө кайрылууларын өтүнөт. Ошондой эле жарандар күнү түнү иштеген аймактык башкармалыктардагы ишеним телефондорго кайрылса да болот. Кечээ кармалган транспорт жана жолдор министрлигинин автоунаа, суу транспорту жана салмак габариттик көзөмөл агенттигинин Баткен аймактык башкармалыгынын бөлүм башчысы менен Көктала көзөмөл пунктунун башкы инспектору кызмат абалынан кыянат пайдаланып, мамлекетке ири чыгым келтирген деп шектелишүүдө. Алар оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан акча каражатын талап кылып, системалуу чогултуп алып турушкан. Ошондой эле жеке чөнтөктөрүнө пайда көрүү максатында салмактык габариттик көзөмөлдүн берилген ченемдериндеги бузууларды жашырып келишкени белгиленүүдө. УКМКнын кызматкерлери жүргүзгөн атайын операциянын жүрүшүндө шектүүлөр пара алып жаткан жеринен колго түшүрүлүшкөн. Учурда бул мыйзамсыз иштерге тиешеси бар башка адамдарды аныктоо иш-чаралары жүрүп жатат.
Ал арада Ош областык соту УКМКнын чекара кызматынын башкы штабынын жетекчисинин биринчи орун басары Курсанбек Бекташевди камакта калтыруу чечимин кабыл алганы белгилүү болду. Тергөөнүн маалыматына караганда Бекташев Достук автодорожный аскердик бөлүгүнүн жетекчисин чакырып алып, эгер ал кызматта калгысы келсе айына ага 1000 доллардан берип туруусу зарыл экенин айтып, жолугушууда 500 доллар алган. Мындан тышкары ал аталган көзөмөл өткөрмө пунктунун экинчи нөөмөтүнүн жетекчиси менен WhatsApp аркылуу байланышып, анда оор жүк ташуучулардан чогултуган каражаттары менен бөлүшүп туруусун айткан. Буга макул болбосо кызматтан бошотуп саларын да билдирген деп тергөө материалдарында көрсөтүлгөн. Алар 40,000 сом чогултуп беришкен, бирок бул сумманы 70,000 көтөрүү талабы коюлганда жетекчи макул болбой башка ишке которулуп кеткен. Эске салсак, бул иш менен Достук Унаа жолу өткөрмө пунктунун башчысы Аскарбек Эрмекбаев, УКМКнын Ош областы боюнча чекара кызматынын башчысы Чынарбек Насиев да кармалган болчу. Анда Достук Унаа жолу өткөрмө пунктунун жооптуу кызматкерлери чекара кызматынын айрым жетекчилеринин колдоосу астында системалуу түрдө чекарадан өтүп жаткан жарандардан жана оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан опузалап акча каражаттарын жыйнашканы аныкталганы белгиленген. Шектүүлөр УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бишкек шаардын Октябрь райондук милициясынын тергөө кызматынын жетекчиси кармалды. Тартип сакчысын аскер прокуратурасы кармаганын маалыматты башкы прокуратурадан тастыкташты. Ага ылайык милиционер алдамчылыкка шектелген Асыл Талипованын иши боюнча кармалган. Эске салсак, бул иш боюнча буга чейин Октябрь райондук милициясынын жетекчиси полковник Улан Алиев да кармалган. Алиев менен кошо Асыл Талипова аттуу ишкер аялды кыйноого алды, коркутту деген шек менен дагы 7 киши 2 айга камалган болчу. Анда Асыл Талипова деген аялга ири суммада акча алдатып жибергенин айтып, бир нече киши милицияга кайрылган. Андан кийин милиция Асыл Талипованы алдамчылыкка айыптап камак алган болчу. Алдамчылыкка шектелген аялдын жактоочусу тартип сакчылары Талипованы коркутуп акча талап кылганын айтып чыккандан кийин камоолор башталган. Өлкөдө жакынкы күндөрү ревакцинация иштери башталат. Бул тууралуу Салматтыкты сактоо министрлиги билдирди. Ага ылайык эмдөө алганына 6 айдан ашкан жарандарга кайрадан вакцина сайыла баштайт. Ал үчүн учурда тиешелүү мекемеде алгоритм иштелип чыгууда. Жарандар буга чейин кайсы вакцинаны алса, кайра эле ошол препараттын түрү кайталанып сайылат экен. Ал арада эмдөө алгандардын арасында коронавирусту жугузуп алып, ооруп жаткандар бар экени белгилүү болду. Бирок дарыгер эпидемиологтор вакцина алгандан кийин оору жеңилөтөрүн билдирип, оор абалда жаткан бейтаптар эмдөө алгандыгы тууралуу кагазды пара берип жасатып алышкандыгын айтып чыгышуудан. Теманы Дастан Жолдошов улантат. Нам очень жалко, что и до сих пор мы теряем наших знаменитых людей. Недавно, помните, Марбаджиева, да. Который, когда мы беседовали с ним, естественно, он, оказывается, не прошел вакцинацию. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев кече коомдук телеканалдын түз эфиринде эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат берип жатып, вакцина албаган айрым адамдар коронавирусту жеңе албай жатканын айткан. Анда ал жакында эле көз жумган драматург кыргыз эл жазуучусу Марбаджиев жөнүндө сөз козгоп, анын эмдөөдөн өтпөгөндүгүн кошумчалаган. Бирок жазуучунун небереси Дастан Байжиев дароо жооп кайтарып, министр Алымкадыр Бейшеналиевдин айткандарын четке какты. Анда ал социалдык баракчасы аркылуу Марбаджиевдин коронавируска каршы эмдөө алгандыгы тууралуу тастыктама кагазды көрсөтүп, Саламаттыкты сактоо министри драматург менен өмүрүнүн акыркы күндөрү жолукпаганын билдирген. Урматтуу эмес министр, мен эки учур боюнча тактоо киргизип коеюн. Биринчиден, сиз чоң атам менен жолугушуп сүйлөшкөн эмессиз. Экинчиден, чоң атам коронавируска каршы вакцина алган. Министр Алымкадыр Бейшеналиев сөзүнө тактоо киргизген жок. Бул боюнча андан бүгүн комментарий алууга мүмкүн болбоду. Бишкек шаарындагы жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында учурда коронавирус менен ооруган 200 ашуун бейтап дарылан жатты. Башкы дарыгердин айтымында бул бейтаптардын ичинен 20 гана вакцина алгандыгын айтышкан. Ал эми бүгүн кайрылган 17 адамдын эч бири эмдөө албагандыгы белгилүү болгон. Алардын 13 учурда ооруканага жаткырылган. 9 адамдын ичинен 20 ашуун вакцина алгандар. Бирок алардын келгенде алар мындай орточо оор болуп жатат. Анан булар клиникасы жеңил болуп, бат эле мындай айыгып чыгып кетип атышат деп айтсак болот. Булардын ичинен өтө оор акыбалдагысы 15 адам биздин кайра жандандыруу бөлүмүндө жатышат, реанимация бөлүмүндө.
алардын бардыгы вакцина алган эместерди. Ал эми дарыгер эпидемиологтор эмдөө алып коронавирус илдетин жугузуп алгандар тастыктама кагазын пара берип жасатып алгандыгын айтышууда. Анткени ооругандардын арасынан бир нечесинин эмдөө алгандыгы тууралуу сертификаттары болуп чыккан. Бирок аны текшере келгенде айрымдарынын вакцина албагандыгы аныкталган. Вакцина алгандан оорушу мүмкүн, бирок жеңил өтөт да. Бирок ошол вакцина алгандар арасында ооруду деген кезде биз расследование жүргүзүп атабыз. Эмне болуп ооруп кантип ооруп аткан. Расследованиянын эмесине ылайык, кээбирлер мисалы сертификатты жаза алма жолу менен сатып алгандар болобу же кандай жаза алгандар болгондун арасында болуп атат да. Эмнеге деген кезде ал базада QR-код менен турса дагы ошол мисалы бир ЦСМ айтып коелу, облустун бир ЦСМ-дан бар алды деп коет, ал жерге барып карасак, ал жерде журналдарда жок болот да. Учурда эмдөө борборунун дарыларды сактоочу жайында вакцинанын 5 түрү бар. Препараттар азырынча жетиштүү экен. Буга чейин Кытайдан келген Sinopharm, Россиянын Sputnik V, Sputnik V Lite вакциналары, Казакстандын Казвак, ошондой эле AstraZeneca менен Pfizer вакциналары менен жарандардын 13% эмдөөдөн өткөн. Тактап айтканда, март айынан бери 1,043,000 адам препараттын бир дозасын алганга жетишсе, 824,000 жаранга вакцинанын 2 дозасы тең сайылыптыр. Бирок эмдөө алса деле коронавирус илдетин жугузуп алгандар кездешип келет. Айрымдарынын антителасынын көрсөткүчү азайып баштаганы айтылууда. Мындан улам жакынкы күндөрү өлкөдө эмдөө алгандарга кайрадан вакцина сайып жүргүзүлө баштайт. Саламаттыкты сактоо министрлигинин билдирүүсүнө караганда, учурда тийиштүү алгоритмдер иштелип чыгып жатыптыр. Ага ылайык, жарандар буга чейин кайсы вакцинаны алса, ошол эле препараттын түрү кайрадан сайылат экен. Мисалы, Sinopharm вакцинасын алган адамдар башка вакцинанын түрүн ала алышпайт. Бул эми азыркы учурда мисалы биздин өлкөгө мындай практиканын кажети жок деп атышкан. Мисалы, национальный технический группа экспертов. Ал эми башка өлкөлөрдө бул ыкманы европалык өлкөлөр кээбирлери эле колдонуп атышат. Бирок мисалы Sinopharm болсо, инактивированный вакцина болсо, ошондой эле гана вакцинаны сайыш керек болчу да. Мисалы Sinopharm менен mRNA содержащий вакцинаны аралаштырганга болбойт деген бүткүл өлкөлүк саламат сактоо уюму тарабынан рекомендациясы бар да. Ревакцинация боюнча алгоритм качан даяр болору белгисиз. Кечээ саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев декабрь айынан тарта кайталап эмдөө жүргүзүлө баштайт деп айткан. Дастан Жолдошов, Адиля Чокоев, НТС. Чыгаан кинорежиссер Болот Шамшиев атындагы эсимде фонду түзүлдү. Уюм чыгармачыл инсандын эмгектерин чогултуп, музей ачуу аракетин көрүүдө. Бул тууралуу бүгүн кыргыз киносунун титаны Болотбек Шамшиев чыгармачыл инсандын жана өлкөнүн чырмалышкан тагдыр аттуу илмий конференциясында айтылды. Иш-чара кыргыз киносунун жана Болотбек Шамшиевдин 80 жылдыгына карата уюштурулган. Анда кинорежиссердун жашоосун жана чыгармачылыгы тууралуу 40 мүнөттүк документалдык фильм көрсөтүлдү. Ага Казакстандын, Өзбекстандын, Кыргызстандын мамлекеттик ишмерлери, өнөр адамдары, замандаштары, күйөрмандары, жакындары катышышты. Анда эл артисти Айтурган Темирова Шамшиев эң чоң кыялы болгон Манас эпосун тартууга жетишпей калганын да эскерди. Саякбай Каралаев жөнүндө документальный фильм тартып, ал фильми деле чоң байгеде жеңип, Европаларда бүт өлкөлөрдө приз алып келген. Ошондо деле ошол аягына чейин ошо Манасты тартсам деген ойлору болчу. Тилекке каршы ал болбой калды. Билесиңер, жакшы-жакшы сонун классика фильмдерди артынан калтырды. Өзү деле сценарий жазып, жакшынакай сценарий жазып, өзүм тартайын кино деп акча таап, ошол киного спонсорлорду таап, ошону тартайын деп атса, билбейм, эми ушундай тоскоол кылышып ар бир жактан ал кинону деле тарттырбай коюшту. Мүмкүн менин оюм, эми өзүмдүн ою ойлойм, Шамшиев мына азыр дагы бир чоң шедеврди тартып койсо биз тиякта калабыз го деп тоскоол кылган бой көрө албагандар деп ойлойм. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.